Саламатсыздар бе, эфирде жаңалықтардын толукталган чыгарылышы, студияда Мира Шукралиева. Жана мен Каныга Санкараев, саламатсыздар бе. Алгач, бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Аксы районуна киргизилген өзгөчө кырдаалдар режими алына элек. Ал арада адистер сел сууларынын курчоосунда калган 5 үй бүлөнү куткарышты. Президенттик шайлоого 4,5 ай калганда мамлекеттик каттоо кызматынын иши өкмөт тарабынан канааттандыраарлык эмес деп табылды. Буга мекеме коррупцияга каршы аракеттерди көрбөгөнү себеп болду. Кыргызстандын интеллигенция өкүлдөрү Бишкектеги бактарды кыюудан сактап калууну өтүнүп президентке кайрылуу жасашты. Ал арада дагы 100 түп эмен багы кыйылганы жатат. Ош шаарынын базарларында зыяндуу дарбыздар сатылууда. Адистер жер жемиштеги жер семилткич көп болуусу ооруларга алып келе турганын эскертишүүдө. Жалал-Абад областынын Аксы районуна киргизилген өзгөчө кырдаал режими алына элек. Ал арада адистер Аксыда сел сууларынын курчоосунда калган 5 үй бүлөнү куткарышканы белгилүү болду. Тегермен Сай айылында сайдан агып келген суу Авреттин, Товар Сай, ички чарбалык унаа жолу менен агып, жол боюнда жайгашкан турак жайларды жана ички чарбалык унаа жолду каптаган. Бактыга жараша бул жаратылыш кырсыгынан жабыркагандар жок. Учурда жеринде техникалар иштеп, калыбына келтирүү иштери жүрүп, келтирилген материалдык чыгымдар эсептелүүдө. Аксы районуна киргизилген өзгөчө кырдаал тууралуу Рахат Жаныбеков айтып берет. Кече жааган жамгырдын кесепетинен Аксы районунун Авлетим айылында тоодон түшкөн суу Авлетим Товарса ички чарбалык унаа жолу менен агып, жол боюнда жайгашкан турак жайларды жана жолду каптаган. Бактыга жараша адам өмүрүнө коркунуч жаралган эмес. Селдин курчоосунда калган 5 турак жайдын жашоочулары куткарылып, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчамдоо аларды коопсуз жайга көчүрүшкөн. Облустагы жолку жолдун тигинде үйгө көчүрдүм. Өзүн спасиздеп көтөрүп, ошо адисалыкта ошо бала чакасына чейин эми айтет 90-чука кемпирлер бар, ошо 70-80 ошолорду дагы алып чыгып алар ошо бала чакасынан көчүрдүк аларды. Алар коопсуз жайда. Анан бүгүн мына кети менен чакырып врачтар жөнөттүп, азыр мен ошол жактан келип атам. Жакшы эле кишинин давлениеси көтөрүлүп калыптыр. Врач барып стабилдешип дарылык парызын берип базын карады. Азыр көчөмөл калып атабыз эле өзүчө. Жалпы район боюнча 13 үйдүн короолорун суу каптаган, 76 турак жай, 1 мектеп, 1 фаб жана 5 көпүрөгө кооптуу абал жаралган. Жайлоодон келе жаткан 1 трактор жана УАЗ машинасы селден өтө албай кумга тыгылып калган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал-Абад областык башкармалыгынын кызматкерлери учурда айыл аймактарында селден тазалоо жана жээктерди бекемдөө иш аракеттери жүрүп жатканын билдиришти. 5 июнь күнү районун акимдин буйругу менен Аксы районуна өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Короновдун тапшырмасы менен жерине Аксы районуна тиешелүү спец техникалар тартылып, областтан ыкчам топ түзүлүп, жеринде жумуш жүргүзүп жатабыз. Ал эми кече 6 июнь күнү дагы нөшөрлөгөн жамгырдан улам Аксы районунун аймагында дээрлик бардык аймагында нөшөрлөп жайган жамгырда сел жүрүп, бир топ материалдык зыяндарды алып келди. Бактыга жараша адам өмүрүнө зыян келген жок. Айрым турак жайларга дагы үйлөрдү камалып калган, селде камалып калган жарандар куткарылып чыгарылды. Райондогу кырдаалды жөнгө салуу жана калыбына келтирүү үчүн 22 дана атайын техника жана 70 ашык адам тартылган. Эскерте кетсек, 3 күн мурда башталган нөшөрүлгөн жамгырдан улам райондун Падыша Ата, Итагар, Авлетин дарыяларынын деңгээлдери көтөрүлүп, жергиликтүү тургундарга кооптуу абал жаралган. Азырынча Аксы районуна киргизилген өзгөчө кырдаал режими алына элек. Аны жоюу максатында жарандык коргоонун кызматтарынан штаб түзүлүп, келтирилген чыгымдын өлчөмү такталып жатат. Рахат Жаныбекова, Нурбек Капаров, НТС. Быйыл 5 айдагы жер көчкүлөрдүн саны акыркы 9 жылдагы көрсөткүчкө барабар болууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги атайын видеоматериал даярдап, анда быйыл өлкөдө жер көчкүлөр адаттан тыш көп катталып жатканы көрсөтүлдү. 1993 жылдан 2016 жылга чейин өлкөдө 518 жер көчкү жүрсө, быйыл 5 айда эле 158 жер көчкү катталган. Анын кесепетинен 34 киши каза болгон. Табигый кырсыктар күтүлбөгөн кооптуу аймактарда 5146 үй болсо, 1871 үй бүлө материалдык жардам жана көчүп кетүү үчүн жер тилкелерин алып, бирок алар көчүп кеткен эмес. 2465 үй бүлө көчүрүлгөн. Эске салсак, быйыл 29 апрелде Ош областынын Өзгөн районунун Аюу айылында жер көчүп 24 кишини басып калган болчу.
2 күн мурда Чүй областында жоголгон 3 бала Ош областынын өзгөн районунан табылды. Балдар өлкөнүн бир жагынан экинчи жагына кантип кеткендиги азырынча белгисиз. Бул такталууда дешет милиционерлер. Маалыматтар аранда алар өзгөндө жашаган туугандарыныкына кетишкен. Эске салсак, 5 июнь күнү Чүй областынын Панфилов районунан бир учурда 12, 9 жана 10 жаштагы 3 бала дайынсыз жоголуп кеткен. Милиция аларды түп көтөрүлө издеп жаткан. Тартип сакчылары балдардын абалы жакшы экенин жана аларды алып келүү үчүн ата-энелери Ош областына кетишкенин кабарлашты. Мамлекеттик каттоо кызматынын иши өкмөт тарабынан канааттандырарлык эмес деп табылды. Анткени бул мекемеде коррупцияга каршы иш-чаралар тиешелүү деңгээлде аткарылган эмес. Эми премьер-министр каттоо кызматынын жетекчилигине байланыштуу чечим кабыл алышы керек. Бирок өкмөт башчы Дайырбек Сарпашевди жумуштан кетириши күмөн. Анткени буга чейин каттоо кызматынын жетекчисине кылмыш иши козголуп, башкы прокуратура аны иштен алуу боюнча сунуштама жөнөткөнүнө карабай, Сарпашевге карата чара көрүлгөн эмес. Кененирээк кийинки материалда. Коопсуздук кеңешинин алдында түзүлгөн жумушчу топ 2014 жылы мамлекеттик каттоо кызматындагы 100 жакын коррупциялык тобокелчиликтерди аныктаган. Аны жоюу боюнча мекеменин жетекчилигине сунуштар берилген. Бирок 3 жылдан бери бул жаатта алгылыктуу иштер жасалган эмес. Алса калты тейлөө борборлорунда абал дагы деле талапка жооп бербейт. Бул жайлардын ар бирине эле күнүнө 2000 жакын адам кайрылат. Кишинин көбүнөн кезек күтүп тыгылыштар болгону жарандарды мыйзамсыз иштерге баруу аргасыз кылат дешет адистер. Таким образом это толкает людей на коррупционные правонарушения. Калкты тейлөө борборлорундагы мындай абал адамдарды коррупциялык жолдорго түртөт. Алсак борборлордо акы төлөнүүчү, мындайча айтканда VIP кызмат көрсөтүүлөр бар. Документти 500 сомго ала алышат. Адам кезекте түртүшүп тургандын ордуна акча төлөп ишин бүтүрүүгө артыкчылык берет. Бирок бул туура эмес. Анткени баары бекер болушу керек. Мына азыр биометризация жүрүп жатат. Паспорт алууну каалагандардын саны көп. Каттоо системасындагы коррупциялык көрүнүштөргө жол ачкан дагы бир учур бири-бирин кайталган структуралардын түзүлүшү. Алсак каттоо кызматынын жетекчилигинин буйругу менен маалыматтык кызматтарды көрсөтүү боюнча адистештирилген борбор түзүлгөн. Ал мекеме өзүн өзү каржылайт экен. Бирок өлкөдөгү айдоочулар жана транспорттук каражаттар боюнча маалыматтын баары ушул органдын карамагында. Мыйзамга ылайык мындай маанилүү документтер мамлекет тарабынан каржыланган мекемелерде гана сакталышы керек. Башкача айтканда транспорттарды каттоо департаменти деле бул иште аткармак. Буга карабай керексиз дагы бир орган түзүлгөн. Коопсуздук кеңеши бул адистештирилген борборду түү орду менен жоюуну сунуштаган. Бирок каттоо кызматы аны аткарбай келет. В связи с тем, что существуют вот такие вот структуры дублирующие. Бири-бирин кайталаган структуралардан улам, 2 жылдан бери маалыматтар базасын борборлоштуруп, автоматизациялоо иш кашпай жатат. Ал жакта айдоочулар жана транспорттук каражаттар тууралуу маалыматтар сакталышы керек. Бул өтө маанилүү. Анткени патрульдук милиция, каттоо кызматы жана соттук органдардын ортосунда автоматташтырылган байланыш түзүлөт. Бирок тилекке каршы азыр андай байланыш жок. Мунун кесепетинен жаран айдоочулук күбөлүгүн жоготуп алып, жаңысын алганы келсе, патрульдук милицияга алдырып жибербегенин тастыктаган справка алып келиши керек. Мындай абал адамды коррупциялык жолдорго түртөт. Ошондой эле каттоо кызматында ортомчулук институту түзүлүп калган. Анткени документтерди бүтүрүү көп машакатты талап кылгандыктан, атайын жалданган адамдар акчага ишти тезирээк жасап берет. Бул дагы коррупциянын бир түрү катары сыпатталууда. Каттоо кызматындагы жемкорлукту жоюу боюнча иштер аткарылбагандыктан улам башкы прокуратура тарабынан өкмөткө бир нече жолу сунуштама берилген. Анын негизинде катардагы кызматкерлерге гана дисциплинардык чара көрүлгөн. Ал эми жетекчилиги суудан кургак чыгып келет. Алсак Дайырбек Сарпашевге байланыштуу маселе дагы деле ачык бойдон калууда. Ал февраль деле кызматтан убактылуу четтетилген. 4 айдан бери өкмөт башчы бир жансыл чечим кабыл ала албай келет. Сарпашевдин ишиндеги одоно кемчиликтерден улам башкы прокуратура аны жумуштан алуу боюнча өкмөткө сунуштама жөнөткөн. Бирок премьер министр аны аткарган жок. Анан таза шайлоо өткөзөбүз деп атсак 3 айдан бери эле Тайыр Сарпашевди комиссиясы бүтүп бүтпөй эле анан кийин ошо госрегистрдин башына бир жакшы мындай специалист жок калгандай болуп эле прокуратурадан деле уже чечими чыгыптыр, комиссиянын чечимдери чыгып атат. Анан бул боюнча бир баягы таза шайлоо кылабыз десек тазартып баарын оңдоп түздөп бербейсиңерби? Анан госрегистр азыр мынакей биометрический данный деп бүт паспорттардан бери чыгарып атат.
Белгилей кетсек, Сарпашевка карата башкы прокуратура тарабынан кылмыш иши да козголгон. Ал вице-премьер-министр болуп турганда каттоо кызмат өткөргөн тендерге мыйзамсыз кийлигишип, утулуп калган компанияга туулгандыгы тууралуу күбөлүктүн бланкын даярдоого уруксат берген деп айыпталууда. Иштер келип жатканына 2 айдан өттү. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Кыргызстандын интеллигенция өкүлдөрү Бишкектеги бактарды кыюудан сактап калууну өтүнүп президентке кайрылуу жасашты. Буга соңку күндөрү борбордун көчөлөрүндө дарактардын массалык түрдө кыйылып жатышы себеп болууда. Жергиликтүү бийлик болсо бул жолдорду кеңейтүү максатында жасалып жатканын айтып жатышат. Ал арада Бишкек мэриясынын жаңы планы боюнча шаардын батыш тарабындагы профсоюзная көчөсүндө дагы 100 эмен багы кыйылганы жатканы белгилүү болду. Жергиликтүү тургундар аларды сактап калуу үчүн прокуратурага кайрылганы жатышат. Теманы Мирбек Айтикеев улантат. Бишкек шаарындагы профсоюзной көчөсүндөгү бул эмен дарактары жакын арада кыйылышы мүмкүн. Себеби Бишкек мэриясынан атайын адистер келип, дарактарга минтип крест белгисин коюп кеткен. Жергиликтүү тургундардын айтымында аталган жолду 3 тилкелүү кылып кеңейтүү план алып жатат. Аталган көчөнүн боюндагы үйлөр өткөн кылымдын 50-нчү жылдарында курулган. Ал эми көрк берип асман тиреп өсүп турган эмен дарактары андан 10 жыл өткөндөн кийин отургузулган. Жергиликтүү тургундардын айтымында жолду кеңейтүү максатында 100 ашык шаарга бир чети көрк берип, экинчи жагынан абаны тазалап турган дарактары кыйылганы жатат. Андан тышкары учурунда кызыл чимеден ашырылбай, мыйзамдуу салынган тосмолор менен электр мамылары дагы алынат экен. Принес предписание и сказал, чтобы вот эти деревья сносить и заборы. Мэриядан бир адам эскертүү катын берип кеткен. Анда алар бул дарактар менен тосмону бузуп 2 метрлик аллея кылабыз дешти. Карап көрсөңөр, эгер бул тосмону бузуп жол салышса, ал үйдүн дубалына такай курулушу керек. Биз эмне кылабыз? Кошуналардын баары нааразы болуп ыйлап жатышат. Маалыматтарга караганда, профсоюзная көчөсүн кеңейтүү иштери шаардын батыш тарабындагы Дэн Сеопин проспектисиндеги тыгынды жеңилдетүү максатында жасалып жатат. Көчөнүн тургундарынын бактарды сактап калуу аракеттеринен азырынча майнап чыга элек. Мындан улам алар өз укуктарын коргоо үчүн прокуратурага кайрылууга камынышууда. Ал эми Борбор калаанын 5-чи кичи райондогу мэриянын кылыгы көпчүлүктү таң калдырууда. Себеби жол бойлото тигилген ийне жалбырактуу дарактарды кыйып, жөө жүргүнчүлөр баскан жолго асфальт төшөөнү көздөгөн. Бирок алардын айрымдарын кесүүгө жергиликтүү тургундар каршы чыкканда дарактардын үстүнөн эле асфальт жаткызган. Натыйжада массалык маалымат каражаттарынын кийлигишүүсү жана коомчулуктун нааразычылыгынан кийин шаар бийлиги минтип төшөлгөнүнөн бир ай өтө элек асфальтты кайра талкалоого аргасыз. Асфальтировали, я сказала, что... Бул жерде асфальт төшөп жатканда дарактардын түптөрүн калтыргыла деп айткан, бирок алардын бригадири эгерде андай кыла турган болсок, асфальтты кабыл албай коет деген болчу. Жер алдындагы кудуктарга деле люк калтырып кетип жатпайбы? Бул жерде деле баштан ушундай кылса болмок да. Быйыл Бишкек мэриясы Кытайдан алынган грант жана жергиликтүү бюджеттин эсебинен 49 көчөнү толук оңдоону пландаган. Алардын айрымдарын дарактарды кыюу менен ишке ашырууга шаар тургундары, жарандык активисттер жана экологтор каршы чыгып, бир катар нааразычылык акцияларын уюштурушкан. Эми болсо аларды маданият ишмерлери, интеллигенция өкүлдөрү да колдоого алышууда. Бүгүн өткөн маалымат жыйынында алар Бишкектин жашыл шаар статусун сактап калуу керектигин айтышты. Я бы сказал, какое-то преступление. Мен муну кылмыш деп эсептейм, анткени биз шаарыбыздагы эбегейсиз көп дарактар менен сыймыктанабыз. Фрунзе шаары союзга кирген мамлекеттердин борборунун арасында жашыл шаар катары даңкалчу. Киевтен кийин эле 2-нчи орунда турчу. Мен муну жакшы билем. Учурда ырайымсыздык менен дарактарды кыйып жаткандарына каршы чыкпай кое албайсың. Булар жолду кеңейтебиз, а кеңейтүү үчүн кыябыз деп жатышат. Бул эмне деген жорук? Белгилүү ишмерлердин айтымында акыркы сурамжылоолорго ылайык шаардыктардын 80% дарактардын кыйылышына каршы пикирлерин билдиришкен. Ал эми шаар бийлиги дарактарды эмне максатта кыйып жатканы боюнча ишенимдүү аргумент келтире албай жатат. Арабские эмираты для приживления одного дерева, одной пальмы. Араб эмираттарында бир даракты, бир пальманы өстүрүш үчүн жылына 50,000 доллар сарпталат. Бизде болсо эч кандай каражат жумшалбайт. Анткени биз абдан жакшы экосистемалуу аймакта жашайбыз. Аталган дарактар ар кандай оорулардын шаардын чаңдан кирдешинин алдын алат. Бизде дарактарды сактап калуу боюнча аргументтер жетиштүү. Ал эми жаратылышты талкалап жаткандардын болсо, буга эч кандай кагаздары жок, эч кандай жүйөлүү себептерди айта алышпайт. Маалымат жыйын
жиынның қатышуучылары андан тышқары авал күндөн күнгө курчу баратканын айтып, маселеге президентти кийликшүүгө чакырышты. Бул тирешти мэрия жеңип, дарактарды кыюусун улантабы же активдүү шаар тургундары жашыл аймактарды сактап кала алабы азырынча белгисиз. Мирбек Айтекеев, Александр Симонов, НТС. Улуттук онкология борбору быйыл 1-октябрга чейин толук оңдоо жана модернизациялоодон өтөт. Мындай тапшырманы бүгүн президент Алмазбек Атамбаев берди. Мамлекет башчысы кеңешме өткөрүп, оорукананы капиталдык оңдоодон өткөрүп, жабдуулар менен камсыз кылуу маселеси талкууланды. Мындан тышкары кеңешмеде онкологиялык ооруларды эрте аныктоо үчүн заманбап диагностикалык жабдуулардын комплексин алуу, нур терапиясы үчүн атайын аппараттар менен жабдуу пландалып жаткандыгы белгиленди. Улуттук онкология борбору 50 жыл мурда курулган. Оңдоо иштери учурунда оорукананын имараты заманбап көрүнүшкө келтирилип, тегерек чети көрктөндүлөт. Ошондой эле президент Алмазбек Атамбаев улуттук онкология борборунун балдар онкологиясы бөлүмүнүн жаңы имаратын 1 жыл ичинде куруп бүтүрүү тапшырмасын да берди. Камбарат АГС-нин 2-чи агрегатын ишке киргизүү үчүн өкмөт Евразия өнүктүрүү банкынан 110 миллион доллар карызга алат. Тиешелүү документ Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинде 2-чи окууда жактырылды. Насыя 20 жылдык мөөнөт менен берилип, алгачкы 5 жылда үстөк пайызы жеңилдетилип, ал 1% түзөт. Белгилей кетсек, Камбарат АГС-нин курулушуна бюджеттен 5 миллиард сом жана Россия гарантынан 100 миллион доллар жумшалган. Анын 1-чи агрегаты 2010 жылы ишке киргизилген. Ошол эле жылы электр энергиясын бере баштаган. Учурда аталган ГЭС-тен иштелип чыккан электр энергия өлкөнүн энерго тутумуна берилип турат. Өлкөдө курулушу башталып, бирок аягына чыкпай токтоп турган 327 социалдык объект бар. Бул тууралуу бүгүн парламентте архитектура, курулуш жана турак жай коммуникалдык чарба мамлекеттик агенттигинин стат катчысы Самат Бөрүбаев билдирди. Социалдык объектлердеги курулуш иштерин бүткөрүү үчүн жалпысынан 9 миллиард 485 миллион сом зарыл. Бирок каражат бөлүнбөгөндүктөн курулуш иштери аягына чыкпай, жумушчулар Россия, Казакстанга чыгып кетип жатканы айтылды. Ошондой эле депутаттар айрым социалдык объектилерге кеткен чыгымдар эки эсе көп көрсөтүлүп калганын да айтып чыгышты. Бул фактылар боюнча териштирүү иштери жүрүп жатыптыр. Өкмөттүн турак жай кодексине, жекече турак жай курулушу менен шаар куруу жана архитектура жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү сунушу депутаттарда көптөгөн суроолорду жаратты. Аталган документте административдик органдардын аракетин же аракетсиздигин сотко чейин даттануу тартиптери камтылган. Бирок депутаттар редакциялык мүнөздөгү мыйзам долбоорун сунуштоо менен алек болуп жаткан өкмөттү сындашып, башка олуттуу маселелер чечилбей жатканын айтып чыгышты. Алса, өткөн жылы курулуп баштаган социалдык объектилер алигиче бүткөрүлбөй жумуш токтоп турат. Айрым мыйзам актыларын өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамдын долбоору кечээ күнү эле перечендин бекитилген, биз переченди алдык. Буюрса каржылоо эмне болсо мына жумуштар башталат. Биз уже 17-чи жылга курулуучу социалдык объектилердин негизги титулу бекитилип берилди, биз алдык, ишти баштайбыз. Мына жылдын жарымы өттү, 6-нчы ай бүтүп атат. Эми кыска чейин эртерээк кыймылдасаңыздар, мына ок ачылышы бүтпөгөн мектепте бүтүп ремонтолуп окуу баштаган сезонго чейин даяр болуш керек. Бүгүнкү күнү өлкө боюнча 800 ашык бүтпөгөн социалдык объекттер бар болсо, быйыл 327-синде курулуш иштерин баштоо пландалган. Жалпысынан 9 миллиард 485 миллион сом керек. Бирок каражат бөлүнбөгөндүктөн курулуш иштери аягына чыкпай, жумушчулар болсо Россия, Казакстанга чыгып кетип жатканы айтылды. Ошондой эле депутаттар айрым социалдык объектилерге кеткен чыгымдар эки эсе көп көрсөтүлүп калганына кызыгышты. Бул боюнча териштирүү иштери жүрүп жатыптыр. Ушу боюнча биз карап жатабыз. 91 объект боюнча комиссия түзүлүп иштеп жатат, жыйынтыгын беребиз силерге. Комиссия түзүлүп ошо текст талдап жатат ошо маселелерди. Биз дагы бир айтып кое турган нерсе, бүгүн шаардагы жумуштардын баарын биз Бишкек шаардык башкы архитектурасы мэриянын карамагына өткөрүп бергенибиз 2 жыл болду. Негизинен жумушту мэрия менен жүргүзөт. Жыйындын жүрүшүндө курулуш иштери жүрүп жатканда бак тарактардын кыйылып жатканына көңүл буруу керек деген да ойлор айтылды. Экология маселеси биринчи орунда турушу керек дешет депутаттар. Экология боюнча бир топ коллегаларыбыз да айтып кетти. Акыркы учурда мына башкы прокуратуранын айланасын караңыз. Ошондой эле мына Манас көчөсүндө өйдө баратканда өсүп турган бак дарактарды атайын мындай кууратып кандайдыр бир жол менен астына бир уулуу заттарды ошо ийне менен сайышат дейт, ошонун тамырын кууратат дейт. Ошондой жол аркылуу
Анан ошол бак тараптар урагандан кийин анан ошол жерге андай курулуш компаниялары үйлөрдү же имараттарды салууга бир мындай экологияга абдан чоң чыккынчылык кылып атабыз да. Шаар куруу курулуштагы керек, бирок биз аны экологияны кууратуу аркылуу эмес. Ушундай фактылар барбы? Мына бак тараптарды кууратып анын ордуна үйлөрдү салып ошого силер уруксат бербей койгон учурлар катталганбы? Бул эми маселе мэриянын жумушу дейм, алардын баары биздики бир эле уруксат беребиз курганга эле. Анан ал жакса экология маселелери бардыгын тизе айткандай кошумча кийин чакырып алыптыр, ошолордон уруксат жакшы болот эле да. Биз азыр менин да маалыматым жок экен алар боюнча бүгүн. Мындан тышкары депутаттар курулуш тармагындагы коррупция тууралуу сөз козгошту. Буга куруучулардан келип түшкөн арыз себеп болгон. Анда Бишкек жылуулук тармагы ачык акционердик коомунун башкы инженери курулуш ишканаларынан коммуникацияга туташуу үчүн батир талап кылып, баш тарткандарга жылдап уруксат бербей жүргөнү айтылды. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС. Бишкекте жол кире 15 сомго кымбатташы мүмкүнбү? Бул маселе жакынкы күндөрү Бишкек шаардык кеңешинин жыйынында каралары айтылууда. Мындай демилгени кала жетекчилиги да колдоорун айткан. Себеби биздеги тарифтер ансыз деле шериктештик мамлекеттеринин арасында эң төмөн экендиги айтылат. Эгер тарифтер кымбаттаса, жүргүнчүлөр үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлөт деп убада кылышууда. Эске салсак, буга чейин да жол кире кымбаттарда ушундай убадалар айтылган. Бирок ал убадалар сөз жүзүндө калганына элгүү. Андыктан мындай маалымат коомчулуктун нааразылыгын жаратууда. Кененирээк Мерим Ташыбекова айтып берет. Соңку күндөрдө Бишкектин маршруттук каттамдарында жол кире 15 сомго кымбаттайт экен деген маалымат коомчулукту дүрбөлөңгө салып келет. Борбор калаа жетекчилиги эгерде жүргүнчүлөр үчүн тийиштүү шарттар түзүлсө, мындай демилгени колдоорун билдирген. Этот вопрос поднимается, в принципе, уже давно. Негизи бул маселе көптөн бери эле талкууланып келет, бирок биз ар дайым жарандардын шартын эске алуудабыз. Тилекке каршы орто жашаган адамдарыбыз 10 сомдо дагы араң төлөп жатышат. Бишкек шаардык кеңешинин токтомунда инфляциянын деңгээли өсүп жатканы жана тарифти жогорулатуу зарылдыгы айтылат. Бирок мэрия кырдаалды эске алууда. Чынында жол киренин өздүк баасы азыркы баага караганда жогору. Кымбаттатууга негиз бар. Маршруттук каттамдардын айдоочуларынын айтымында азыркы тариф менен киреше табуу мүмкүн эмес экен. Ижара акысын төлөп, унааны ремонттон өткөргөндө эле тапкан акчасынан ашык чыгым кетет экен. Жетишпейт пайым, мисалы, кээ бир адамдар ар айында айдайт, күнүнө 1000 сомдон берет. А бул машина бузулганда деген мал жагын айтыштын кереги деле жок. Ошол себептен анан биринчи, экинчиден болсо кишилер өздөрү эле кирип алат да, анан бизди ушу мынча кишини тайга салып алгансыңар деп. Анан биз алардын артынан түртүп киргизген жокпуз, алар өздөрү кирип атат биринчиден. Калматага башка шаарларды салыштырып көрсөңөрчү, алар Россиядан мисалы үчүн 70-80 сом турабыз рубль мененчи. Эми бизде автобус мына тиги муниципальный транспорттарчы, алар деле азыр убыткада иштейт болуш керек, дотацияда иштейт 80%, по-моему. Стоячий азыраак болот и тыгын болбойт маршруткада деле. Азыр эмне силерге тоскоол болуп атат ошондой шарт? Бизге акчабыздын, а бизге? Эмне себеп? Ошол акчабыз чыкпагандан ошол эптеп алайлы, киши көп алайлы деп ошонт. Мындай демилге калаа тургундарынын нааразылыгын жаратты. Эске салсак, жол кире буга чейин бир нече ирет кымбаттаган. Ал кезде да жүргүнчүлөр үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлөт деген убадалар болгон. Бирок алардын бири да аткарылбаганына жалпы эл күбө. Кымбаттатканы туура эмес го, бул деле туура элеби? Элдин деле азыр акчасы жетиштүү эмес, пенсиялер пенсиясы аз, продуктардын баары кымбат. Мен каршы элем. Ой айланайын, бул маошонун пенсионерлери кантип жүрөт анан кийин? Каяка жүрөт, кантип жүрөт? Ал такыр туура эмес. Өкмөттүн ушунусу калыптыр беми? Электр энергияны кымбаттатабыз деп бир жагынан коркутуп атса, жол кирени бир жагынан коркутуп атса, чыгымдардын баардыгы каяка кетип атат. Анын эсебин алган киши жок. Азыр элдин баары жумушсуз болсо каяктагы 15 сом? Анан анын үчүн ушу эмне шарт түзүш керек да, баары отуруп кете турган болуш керек, туурабы? А бизде андай шарт жок болуш керек, азыр даяр эмес болуш керекпиз да эми. Тарифти көтөрүш үчүн эмне? Бизде тиги дизель отуну көбөйдү баасы. Анын баасы баягыдан эле турат. Мунун себебин башка жактан издеш керек. Бүт могу маршрутный бусик, булардын кожоюндары частный предприятиялар, буларга баары эле аз көрүнөт. Ким көтөрүп атат бул маселени? Бул маселени ошол бусиктин шопурлары көтөрүп атат биринчи. Калаа жетекчилиги бул маселе азырынча талкууга чыга элек деп жооткотууда. Баары шаардык кеңештин депутаттарынын колунда дешет. Эгер эл өкүлдөрү каршы добуш берсе, жол кире азыркы деңгээлинде калышы мүмкүн. Азыр андай убакыт келе элек көтөргөнгө тарифти. Ошондуктан биз ал маселени даже карай элекпиз. Мен элем азыркы күндө
али уақпар бірч. Негізі бұл мәселе көптен бері талқыланып келіп жатады. Бирок коомдук транспортта көбүнчөсү пенсионерлер, согуш ардагерлери, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар жүргөндүгүнө байланыштуу азыркы учурда тариф көтөрүлбөйт. Белгилей кетсек, учурда маршруттук таксилерде жол кире 10 сом, саат кечки 9-дан тартып 12 сом. Ал эми автобус менен троллейбустарда 8 сомдон төлөшөт. Бул маселе боюнча коомчулук катышкан тегерек столдор болуп, элдин пикири эске алынат дешет депутаттар. Мээрим Ташыбекова, Урмат Акынбек уулу, НТС. Эрте бышкан коондарбыздардын кесепетинен июнь-июль айында ичеги карын оорулары күчөш ыктымал. Бул тууралуу бүгүн рейд учурунда Ош шаардык фитосанитардык көзөмөлдөө инспекциясынын адистери билдиришти. Алардын айтымында буга жаңы бышкан жер жемиштерде химиялык жер семирткичтер өтө көп болуусу себеп. Рейдтин жүрүшүндө азыр сатылып жаткан дарбыз коондо дары дармектин көрсөткүчү жогору экени аныкталды. Бул жер жемиштердин көпчүлүгү кошуна Тажикстандан контрабанда жолу менен ташылары да белгилүү болду. Кененирээк Гүлжан Алтмышбаева айтып берет. Ошто дарбыз коон июнь айынын акырында гана тазабышып жетилет. Бирок бир айдан бери эле түштүк борборунун базарларында бул жер жемиш арбын түрдө сатылууда. Мындан күмөн санаган адистер алардын курамында адамдын ден соолугуна зыяндуу жер семирткич көп болушу мүмкүн деген негиз менен атайын рейд жүргүзүштү. Бул желбейт да, бул ырыкталат да. Азыр уже бул сайылып калды, воздух кирет, саткычат уже. Ар кандай эмелер болуп кетиши мүмкүн да. Негизи нормадан ашып кеттир да мындай жээнге болобу азыр дароо эле жээнге болобу? Жээнге болбойт азыр. Адистер ар түрдүү дары дармектер менен эрте бышкан жер жемиштер ден соолукка зыян экенин эскертишет. Бул адамдардын массалык түрдө ич келте оорусуна алып келиши мүмкүн. Эгер нитраты көп болсо, биринчи эле адамдын ичин өткөрөт. Айрыкча кары, картаң, жаш балдарга иммунитети насар адамдар сразу ич өтүп ооруйт. Анан ушул дарбызды алып атканда биздин элдерге кайрылат элем лабораторияны өткөнүн бир тастыктап кагазын карап алса жакшы болмок. Бүгүнкү рейд учурунда калаанын үч жериндеги ири соода түйүндөрүндө сатылып жаткан дарбыздар текшерилди. Нормага ылайыктуулары да аныкталганы менен алардын арасында сапаты начарлары туш келип калбайт дегенге кепилдик жок. Анткени бул дарбыздар Тажикстандан контрабанда жолу менен келет жана сапатынын жакшы экенин тастыктаган бир дагы справкасы жок. Бардыгын жакшы дегенге болбойт. Эми мисалы 101 10 нитраты көп чыгып калышы мүмкүн 150, 120, 180ге чейин, 200ге чейинчи. Мен арасындан да анча мынча кездешип атат, бирокчу. Норма өзү 60дан 100ге чейин болуш керек жээнге. Базарда сатып жаткандар болсо ушул күнгө чейин бир дагы кардар ден соолугуна залалы тийди деген доомат коюп келбегенин айтышууда. Бирок ага карабастан дарыгерлер жылына ич келте илдети июнь-июль айларында күчөп кетерин эскертип, жер жемиштерди сатып алууда дыкат көңүл буруу керектигин айтышууда. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. НТС-тин жаңылыктары ушу менен аягына чыгат. Биздин маалыматтык берүүлөрдү жана кызыктуу долбоорлорду НТС Чекит Кейжи сайтынан жана Ютуб порталынан да көрө аласыздар. Биздин каналдан алыстабаңыздар. НТС баарын көрсөтөт. Саламатта калыңыздар. Аманчылыкта көрүшөлү.